Негизи ушул агайды мен сценарист катары, жазуучу катары билем. 50 сценарий бар экенин билем. Ондон ашык китеби чыкканын билем. Бирок ошол элге белгисиз тараптарын, мисалы сиз жубайынан артык эч ким билбейт болуш керек. Агай менен сиз кантип таанышып калдыңыз эле? Бакайдын жайытында Муратбек Рыскулов тааныштырган дейт, ушул чынбы? Муратбек Рыскулов кийин өкүл атабыз болдук дейи, Сабира эже экөө биз үйлөнгөндө өкүл аташ айланып калды. Биз алым бар деп эле ойлойм. Алиман эже, Батип эже дагы Малдыбаева бар болчу, Сабира эже анан чоң чоң залкар артисттер болчу да. Анда 18 жашында тааныштык. Бакайдын жайытына киного жаш бир артистерди иштеп атыптыр. Бир жарым жылдай ошол студияны бүтүп туруп театрда кичине иштеп калган да. Башында ошондой Абдашым Көбөгөнов, Муратбек Рыскулов, Жаманов, Күйкөлөр ошолор сабак берип кыйналганым. Эми айылдан төрөлсөм да шаарда чоңоюп кичине тилим орус тилге жат болуп кыргызча кыйналып жүрдүм да. Бир жаш кыздын ролун беришти. Кыныкы деп айтсаң алдайбыз дешти да. Эне тил экен, ылдам эле көнүп кеттим. Анан главный 18 жашымда эненин ролун аткардым. Бакайдын жайыты биринчи ролуңуз эмес экен да? Кинодо биринчи акыркы ролум. Театрдан эмес, көчөдөн эле бирөө токтотуп киного тартабыз дегенде бар чара деп койдум да. Анан кийин качып жөнөдүм. Анан театрга кирип келсем артымдан келип туруп, мына кыз эмне качып жүрөсүң деди да. Ал сиздин аркаңыздан кубалап келген Кадыр Көбүрков болду. Жок, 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 ал эмес. Эми экинчи режиссерлор балдар болуш керек. Ал эми сценарий жазып, кийинки жаңы бүтүп келген экен. Анан эми ошо кино тартыла баштаганда, ошо проба болгондо биринчи Кадыр агайыңарды көрдүм. Мага көңүл деле бурган жок анда. Сиз көңүл бурдуңуз? Мен көңүл бурдум. Ой, көпкө чейин караганда жок. Анда Москвадан жаңы бүтүп келген төлөмүштөр, кадыржандар, кыздардын баары карайт. Анан эми кино өтүп тартыла баштады. Анан кийин акырындап көңүл бура баштады да. 2 жылдан ашык сүйлөшүп кийин анан үйлөндүк да. Анан ушул Кадыркул агай менен баш кошушуңуз сиздин театрдагы карьераңызга бут тосту, себеби жана акыркы ролум деп айтпадыңызбы? Мен эми тиги музыкальный школдо окуп, училищеде окум, артист болом деп калып калган болчу да. Үйлөнгөндөн кийин Кадыр айтты, сен билим алышың керек, окушуң керек. Эгерде сен ушул ойдон эле калып калсаң мага кызык болбойт да деп туруп, мен ушуга ыраазымын, китептерди берип окуп, кийин киновеческийге барбайсыңбы деп, тиги институт искусствонун бүттүм да, биринчи дипломум. Балдар кичики, кыйналам, анан айтам да, ай, эгерде диплом эле сага керек болсо, диплому кыздар толтура койчу деп. Окуп эле коюнчу дейсиз. Окуп эле коюнчу, кыйналып кеттим. Анда тиги азыркыдай эмес болчу да, кадимкидей окутчу. Талаптар күчтүү болчу да жөн эле. Ай, кийин рахмат айтасың деп туруп, балдарга карай турган адамдарды таап берип, мен биринчи университетим деп коем, калыптанганыма. Эми 18 жашта болсом Кадырдын эме салымы аябай чоң да. Анан эми турмушта ар кандай болду, 50 жылга жакыныраак бир болдук. Анан чыгармачылык адам болгондон кийин ар кандай болду. Бир сырдуу, бир кырдуу адам болчу, таарынып калса жазылышы аябай кыйын болчу, жөнөкөй оокаткай таптакыр жок болчу. Кадыркул Өмүркуловду магикандардын акыркысы деп азыр атап атпайбы кээ бир сынчылар? Эми чыгаан сценарист болчу, кино сценарист болчу, ал адамдын чыгармачылык дүйнөсү кандай эле? Мен башында жанагы Бакайдын жайытын деле түшүнгөн жокмун, киного түшүп атканда. Кийин убакыт өткөндө, 50 жакындаганда кайта окуп атып туруп, Кадырдын чыгармачылык жагын кийинирээк түшүнө баштадым. Кадыр көрсөткөн китептерди окуп, инсан катары калыптанып, Кадырды азыр деле мына кайта-кайта окуганда мен ойлойм, аябай философиялык терең чыгармалары бар да. Муну жерде Жылдыздуу түн деп биринчи чыккан китеби Бурма деген аңгемеси. Гикте окуп жүргөндө 20 жашында жазган экен да. Кийин тиги Кадырга бир суроо бергенде, негизги темаңызга эмне деп айтса, мен өмүр бою бир эле бир теманы өзүм алып туруп жазам деп жооп бергени бар да. Бакайдын жайыты, мөңгү муңу, Жылдыздуу түн, ушуну алганда акулар конгон айдын көл, адам табигат жөнүндө жазган, жер, эне, окуп көрөлүчү. Экөө ээн жолдо келатышты дейт да, Кубат деген бала. Бала сурап атат, жерден эмне булоо чыгат же күйүп атабы деп сурады Кубат. Дем алып атат деди Бурма дейт да.
жердеги жаратылыштагы тирүү организм, тирүү организмде кылып 20 жашында ушундай образ жарата алганда, кийинкилер деле жылдыздуу түн, жер касиети, бүт эле эски тегирмен бүт эле чыгармачылыгы адам менен табияттын байланышы кийин 27-28-инде эгекти бүткөндөн кийин Төлөмүшөкө Бакайдын жайытын анда электронный кат жок, кадыр Москвада болуп, Төлөмүш биякта болуп, каттары бар. Тиерин мынтип оңдоп кой, тигинти оңдоп кой деп туруп, анан кийин ошол бурмадагы жана лейтмотив жердин, табияттын эмеси ошол сызык дагы эле уланат. Акыркы күнүнө чейин ошол сызык тилекке каршы акыркы күндөрү айткан, мен бир чоң чыгармага отурган атам, мен уже бышып жеттим го деп, убактым көп өтүп кетти деп даяр эле болуп калдым деген да. Аягына чыкпай калды. Тилекке каршы эми ар кайсы жерде мындай жазылган эмелери бар экен, эми мен жазуучу болбогондо эми аны мен толуктай албайм да. Анан бирок кыргыз элине чоң эле нерсе тыштап кетти. Эми кээ бир кишини күнүн айтылат экен, кээ бирөө өзү турмушунда деле ошондой болчу. Эми регалияларды алды, эл жазуучусу болду, бирок бир караганда аябай бир ачык шаардай болчу, бир караганда аябай түнт адам болчу да. Кээ бирде аябай кескин түрдө айтып койчу да, асман түшүрө берсе дагы деп туруп чындыкты айтканды билчү, айтып жиберчи. Эми биздин өзүбүздүн дагы бир көйгөйүбүз бар балдардын арасында. Кээ бирде мындай ачыгыраак киши болуп эметейин десем, ал каалачу эмес да. Өзү да балалык кезде бир татаал турмушту өткөргөн экен, ошол эле учурда ал эң бир кызыктуу адамдардан чыккан адам экен да. Мисалы Нуркамал Жетикашкаева деген акындын уулу Турбаева, атасы Өмүркул, ал киши дагы кино тармагында алектенген, аракеттенген адам экен. Мунун эми бурул үч атасы, үч энеси болгон экен да. Ошондой бекен. Туулган Касымал Жантөрүф атасы болгону жөнүндө ал башка маселе десеңиз. Бул биздин апабыз Таэже деди да. Мен эми аттарын баарын айта берейин, Кудай кечирип коет, мен деле 70-тен ашып калдым. Тергебей койсоңуз деле кечирип. Өзүмдүн кайненем Жамал, Нуркамал Жетикашкаева, Өмүркул Жетикашкаев менен үйлөнүп балалуу болбой, Кадыр төрөлгөндө ошол эки айында эле алып алган экен да. 1.5 жашында Өмүркул каза болот, атасы каза болот, анан кийин Касымал Жантөшөв менен ал кишинин байбичеси каза болуп калат, экөө үйлөнтүп коет. Кадыр ошондо 1.5 жашында экен сүрөтүндө да. Анан тутунган, чоңойткон, бизди да үйлөнтүп той берген эми Касымалы Жантөшөв биринчи мен келин болуп ошол үйгө түштүңүз, түшкөм. Ал киши биз үйлөнгөндөн кийин эле бир жылга кетпей өтүп кетти. Өзүнүн атасы жаңы төрөлгөндө эле жазында биринчи призыв менен эле согушка кетип, Жумахмат аты да. Сыра бир эле кат келип ошол бойдон жок болуп, Өмүркул Жетикашкаев Кронштадтта кийин студент болуп окуп жүргөндө барып обелискте жазылып туруптур, барып Куран окутуп келдим деди да. Өмүркулов болуп калганы окуп жүргөндө Жантөш эле болуп жүрүптүр. Кээ бирде түшүнүксүз нерселер турмушта болот экен да. Анан бирок окутуп чоңойтуп эметкен Касымалы Жантөшөв болчу, атасын аябай жакшы көрчү. Мамасы каза болуп калганда Жетикашкаева, апасы келиптир да, эми уулумду алып кетейин десе Жамал келип атчун да, анан качыптыр. Сыдыкбеков, Токонбаевдер келип, эми бала такыр көнгөн жерден эметпегин, жерден окуйт. Анан кийин окутуп Москвадан бүтүп келгенден кийин анан ээрчитип барыптыр, эми уулум деп айтсаң болот деп туруп, кайненем 90-го чыгып мен өз колумдан узаттык. Чын эле өтө чейленишкен, кыйын бала көтөрө алгыс бир татаал жашоо болгон экен балалыгы. Ошол балалык ойго тойгусун сиз менен бөлүшчү эле. Азыр анализ деп эметип көрсөм, түнттүгү, беттегенин бербегени, төрөлгөндөн баштап жанагындай чоң залкар адамдардын үй бүлөсүндө болсо деле жеке арманы болду, жеке арманы да болду. Анан бирок адамкерчилиги, үй бүлөгө, балдарга карата мамилеси өзгөчө болчу. Улам алыстаган сайын, караан алыстаган сайын мен чанда кезикчи бир инсан катары эсептейм да. Горе от уманы Грибоедов жазып эле тарыхта калбадыбы, э? Мөңгү муңу, кимдин муңу деп изилдегичтер кимдер жазган, ичинде көп эле муңдар бар болчу, көп нерсе өзү менен кетип калды да. Негизи агай өзү энесин 90-го чыгып коюптур. Тилекке каршы багып алган энеси Нуркамал Жетикашкаева жаш эле 34 жашында каза болду. Эне катары аябай көп эле эскерчи. Анан мен айтчы,
А билесиң мен сен эмне үчүн кийин жакшы көрүп калдым? Тиги апама окшошсуң деп. Эми бул дагы бир тагдыр болсо керек. Касымов Жантөшев ата болуп калганы да. Өлкөнүн ортосунда мамиле тууралуу айтчу эле эмес. Чарбачыл адам катары мамилелери жакшы беле деген. Мамилелери жакшы киши болчу да, анан кийин аябай сүйүнчү. Кадырга Шопоков көчөдө мындай жер тамы бар болчу. Биз үйлөнгөндө эле өзүбүзчө жашадык, анан келип турабыз да. Сүйүнүп бешикте жастыгынын астына катып алып, мен көзүмчө жеч ушуну деп туруп, биринчи дагы ушу мен театрга келгенде угуп тур да, кыз менен сүйлөшүп жүрөт экен деп. Анан бир эле киши келет да, тай кызым берип кел деп эле. Анан мен качайын десем эле токто деди да, анан бир пирожкини көтөрүп алыптыр. Мече деди да, жакындан көрөйүн десе керек мени. Мен азыр эле чай ичип алдым десем, Калембей Жаманова туруп чымчыды мына мени. Ай, алал дагы деп. Болбойт андай деп туруп. Көп нерселер эми өттү. Ачуусу болду, таттуусу болду. Турмушумда ушундай адамга жолукканыма билбейм ошондо. Эгерде мен байкем Бишкекке алып келбесе, Султан Юсупов байкем, Мукаш Абдыраев жездем болот. Ошолор мени орус мектепте окудум, музыкальный школдо окудум. Малдабасанов, Давлесов, чоң залкар музыканттардын арасында жүрүп, балалыгым ошол арасында өттү. Турмушуңузга дагы ушундай бир из түштү деңиз. Из түштү. Эми ушундай залкар адамдардын мурастары жөнүндө сурагым келип атат да. Мисалы ошол эле Кадыргул Өмүркулов, Нуркамал Жетикашкаева, Жантөшев, ушулардын мурастарына ким кам көрүп атат азыр? Мындай айтканда кыйыныраак бизде. Кадыр болсо апасынын, атасынын, анан өзүнүн бир китеп чыгарам деп аткан тилегине жетпей калды. Балдардан агайдын сиздин жолуңузду жолдогондор барбы? Жолдого. Менин кызым мен менен иштейт, бир баласы жолдомокта. Тилекке каршы социалдык оору деп коет. Ошондон күйүп кетти. Кадыр ошону көтөрө албай кетти. Ашса ашмак, бирок кем болмок эмес ал бала. Дымагы менен, ички сезимдери менен, билими менен тагдыр экен. Анан мен деле бул жумушумду жөндөн жөн эле эметкен жокмун. Өзүбүздүн жон терибиз менен сезип туруп ушул иште жүрүп атамбы деп ойлойм да. Эми далай адамдарга колдоо көрсөтүп жардам берип атасыз да. Бул жагынан сизге дагы чоң ыраазычылык. Эми бар болуңуз. Рахмат. Ден соолук каалайбыз. Сиздерге рахмат. Ушу байкеңерди эздеп элге дагы бир билбеген жагын, эми бул 1-2% да. Жазуучу болсом жазат элем. Өзүнүн ички сезимин, оюн кагазга түшүргөн адам мындай жөнөкөй болбойт да. Мына сиздерге да ыраазычылык билдирем. Мына сиздерге да ыраазычылык билдирем. Мына сиздерге да ыраазычылык билдирем. Мына сиздерге